Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейдж YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутман кеч жалпы биздин көрөрмандарга, туугандар! Москва шаарынан буюрса эки грузовой автоунаа Кыргызстанга жолго чыгып атат. Эгерде тапкан тупкан буюм тайымыңыздар болсо, аманатка кыянат жок дейт. Сиздер жашаган адреске чейин барып, сиздер сала турган нерсени үйүңүздөрдөн подъездге чейин кирип, жүктөп кетебиз деп атат. Мына ушул эки тууганыбыз. Буюрса, кайсы областтарга чейин барасыңар, туугандар? Кудай буюрса, Таласка барабыз. Бир машина Таласка, бир машина Бишкекке. Экөө бир азыр ээзи биз. Ошо Бишкекке чейин, Таласка чейин барабыз. Мындай баягы буюм тайымдарга цена барбы же мындай келишип эле? Цена андай моундай деген цена жок. Барып эле на место сумкаларды не болсо да көрүп эле, на место ошол жерден сүйлөшүп, баасын келишип, анан алып кете беребиз. Ошо кыргызча эле. Кыргызча. Соодалашып эле, э? Ооба. Жакшы. Бир машина Таласка, экинчи машина Бишкекке. Бишкекке. Бишкек, Кара Балта, Беловодский, Сокулук. Анан Ысык Көл ар жак, бери жак болсо? Аяка өтпөйбүз деле. Аяка өтпөйсүң. Ошо Бишкектин ичине барабыз, болду. Болду. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, эки автоунаа тең Мерседес менен Спринтер, экөө тең жакшы экен, жакшы карап айдаптыр. Көрүп атасыздарбы, односкат грузовой. Бирөөсү Бишкекке чейин, бирөөсү Таласка чейин. Эгерде буюм тайымыңыздар болсо, телефон номери аркылуу байланышып, чакырып салып берсеңиздер болот буюрса. Мына ушундай, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.